Биз ар бир ооруда, воспалительный процесс болгондо, антибиотик назначить этебиз. Антибиотик назначить эткенде ал антибиотиктерди баягы билип туруп, кайсы антибиотик жардам берет деп, ошону эле назначить этебиз. Бирок ал 2 күндөн кийин карап турабыз, эгер эффект жок болсо, башка антибиотик назначить этебиз. Антибиотикти баягы чувствительность антибиотикке беребиз, а биздин мурдакы метод боюнча 7 күндөн 10 күнгө чейин гана результаты келет. Мынакей, ВОЗдун жардамы менен 1 миллион долларга биз лабораторияны ачтык Ош шаарында, Бишкек шаарында. Бүгүнтөн баштап мынакей иштей баштайт. Ал болгондо баардык, азыркы кезде 40 больницаны алдык. Ошол жерден анализдерди алганда лабораторияга алып келип берет. Лабораторияда 3 сааттан кийин ошол ооруга кайсы антибиотик назначить этиш керек билинет, эффект жакшы болот.